Саламатсыздарбы. Адаттагыдай эле мен Макибаева Жазгүл Темирбековна кыргыз тили сабагы сиздер менен бирдикте. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы өтүнүч сөздөр. Биз бүгүнкү сабакта эмнени окуп үйрөнөбүз, балдар? Бүгүнкү сабакта биз өтүнүч сөздөр тууралуу түшүнүк алабыз. Сылык болууга үйрөнөбүз. Сүйлөшүү кебибизди калыптандырабыз. Ой жүгүртүүнү өстүрөбүз. Эже, мага китеп берип коесузбу? Кайсы китепти? Мага кыргыз эл жомоктору керек. Балдар, көрдүңөрбү, бул сүйлөшүүдө эмне жөнүндө сөз болуп атат жана кайсы жерде өтүнүч сөздөр болуп турат. Бул жерде эжеге кайрылып жатат, мага китеп берип коюңузчу деп, мага китеп берип коесузбу деп, бул өтүнүч сөз. Берип коесузбу деп, сылык түрүндө кайрылып жатат. Байке, мага туз берип коюңузчу. Тамактын тузу жок бекен, тузу аз экен. Бул сүйлөшүүнү да карайлы, балдар. Бул жерде байкесине кайрылып жатат өтүнүү менен. Мага туз берип коюңузчу деп атат, Берип коюңузчу деп өтүнүп, суранып айтып жатат. Кийинки текстти карайлы. Агай, мага бул тапшырманы түшүндүрүп коесузбу? Кайсы тапшырма экен? Мына бул 25-чи көнүгүү экен. Демек, бул жерде балдар окуучу баланын агайына кайрылып жаткан өтүнүч сөзү. Кайсыл өтүнүч сөздү колдонду? Түшүндүрүп коесузбу? Кийинки айтып коюңузчу, Курчак театрына кантип барсам болот? Азыр солго бурулсаң, чоң имарат турат. Ошол Курчак театры. Бул сүйлөшүүдө дагы өтүнүч сөз колдонулду. Кайсыл жерде колдонулуп жатат? Курчак театрына кантип барууну жолун сурап жатат, Кантип барсам болот, айтып коюңузчу деп өтүнүп жатат. Анда, балдар, табышмактарга көңүл бурабыз. Мен силерге табышмактарды окуп берем. Силер жолун табасыңар. Бир терек көрдүм, 12 бутагы бар. Ар бутакта 4-төн уясы бар. Ар уяда 7-ден жумуртка бар. Дагы бир жолу кайталайм. Бир терек көрдүм, 12 бутагы бар. Ар бутакта 4-төн уясы бар. Ар уяда 7-ден жумуртка бар. Азамат, сыңар тапкандар, келгиле анда жолун бирдикте карайлы. Демек, 12 бутак деген бул 12 ай, бир терек бул жыл. Бир жылда 12 ай бар, Ал эми ар бутакта 4-төн уя бар дейт. 4-төн уя бул 4 жума, Ар бир бутактын 4-төн уясы бул 4 жума экен. Ал эми 4-төн уяда 7-ден жумуртка дейт. 7-ден жумуртка бул ал күндөр болуп эсептелинет экен, 7 күн. Бир жумада 7 күн бар. Мына ушундай экен. Анда дагы кийинки табышмагыбызга көңүл буралы. Ичи ичинде, ичегиси тышында. Бул мен угуп, көрүп, билип эле жүргөн табышмактардын бири болуш керек. Мен ойлойм, силерди бат эле таап алат деп. Азаматсыңар. Демек, бул комуз экен. Комуздун ичи
ичинде, ал эми ичегизи тышында, э? Ичегизи тышында деп бул эмнени билдирип жатат? Үч кылынын тышында болгондугу, э? Демек ичегизи тышында деген ошондой мааниде айтылган экен. Келгиле балдар, анда өтүнүч сөздөргө кандай сөздөр кирерин билип алалы. Азыр мен өтүнүч сөздөрдү окуп берем. Силер кол коюп, угуп отурабыз. Айтып коесузбу? Айтып коесузбу? Билүүгө болобу? Билүүгө болобу? Түшүндүрүп коесузбу? Түшүндүрүп коесузбу? Көрсөтүп коюңузчу? Көрсөтүп коюңузчу? Берип коесузбу? Берип коесузбу? Уруксатпы? Уруксатпы? Балдар, бул сөздөрдүн баарынын маанисин түшүнүп атабызбы? Бул өтүнүү иретинде айтылып жатат. Кайсы бир учурда, бир нерсени сурарда, бир жакка барарда, кандайдыр бир жол таппай калган учурда биз кимгедир бирөөнө кайрылганда биз өтүнүү маанисинде кайрылышыбыз керек экен. Анда ушул өтүнүч сөздөрдү катыштырып сүйлөшүү түзөбүз. Чоң эне, мага жомок айтып бериңизчи? Макул балам, айтып берейин. Бул жерде өтүнүү сөзү кайсы болду? Өтүнүч сөз. Айтып бериңизчи, айтып бериңизчи чоң энесине кайрылып жатат. Ата, мага театрга барып келүүгө уруксат бериңизчи? Макул, кечикпей кел. Мында дагы атасына кайрылып жатат, театрга барууга уруксат алып жатат. Эже, дарыканага барчу жолду түшүндүрүп коесузбу? Түз барып, оңго бурулсуз. Мында да көрүп жатасыңарбы балдар? Бул эжеге кайрылып жатат, дарыканага барып баруучу жолду түшүндүрүп берүүнү суранып өтүнүп жатат. Демек, балдар, көрдүңөрбү? Өтүнүч сөздөргө мына ушундай сөздөр кирет экен. Анда балдар, сабагыбыздын аягына келип жетти. Жыйынтыктап жатып балдар, биз эмне тууралуу сүйлөштүк жана бүгүнкү сабакта эмнени окуп үйрөндүк? Балдар, биз бүгүнкү сабакта өтүнүч сөздөр тууралуу түшүнүк алдык. Кандай сөздөр өтүнүч сөздөргө кирерин билдик.
жана ошондой эле бири-бирибизге сый болууга үйрөндүк. Үй тапшырмасы 59 бет 2 көнүгү тексттеги өтүнүч сөздөрдү жазып келебиз. Андан сырткары өтүнүч сөздөрдү катыштырып, диалог түзүп жазабыз. Ушуну менен сабагыбыз жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.